Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер барбы» долбоору. Сиздерге биз, кудай буюрса, аэропорт Манастабыз. Россияга, Москвага учуп жатабыз. Бул болсо тогузунчу группанын жааматы менен учабыз. Кудай буюрса, Россия мамлекетине барып иштейм дегендердин баардыгы биздин «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштар кылган долбооруна катталып, жазылып, лайктан басып колдоңуздар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, кимде ким ошо Россияга иштеп барууга шарттар жок болсо, биздин жумушка орношуу «Жакшы иштер бар» долбооруна катталсаңыздар, жазылсаңыздар, биз жардам беребиз. Айлыктын эсебинен, айлыктардын эсебинен биздин компания жумушка авиабилет алып берет. Андыктан келиңиздер, жазыңыздар. Бизде болсо официалдык жумуштар, булар болсо завод, фабрика, цехтер, компаниялар, складтар, кафе, ресторандар. Андыктан кимде ким иштегенди каалаган болсо, биз менен байланышып, сүйлөшүп, жумуштун чоо жайын билип, тактап, анан барыңыздар. Албетте, кимде ким ошол маселеси бар болгон болсо, «Жакшы иштер бар» долбоор менен барып иштеп калып, ошол маселени жеңе билсеңиздер болот. Албетте, 18 жаштан 60 жашка чейинки баардык каалоочуларды жумушка чакырабыз. Иштегенди каалаган баардык биздин мекендештер, үй бүлөлүү адамдар, жаштар, 18 жаштан 60 жашка чейинки баардык мекендештер бизге кайрылсаңыздар болот. Жумуштар дайын. Бизде болсо, сиздер билгендей эле, нан заводу бар, өзүнчө компания, тоок заводу бар, ошондой эле бизде колбасный цех бар, складтар бар, кафе, ресторан, гостиницалар бар. Чамдаңыздар, айлык акы болсо 2300 рубльдан 5000 рубльге чейин чыгат. Күнүнө бир сменага, 8ден 8ге чейинки күндүзгү жана түнкү смена болуп бөлүнөт. Эки маал, үч маал тамак аш бекежийлери бар. Сиз өзүңүз жумушка тандааганга жараша болот. Бүт баардыгы официалдуу, бекер регистрация болот, жатакана бекер болот, трудовой договор түзүлөт, медкнижканын жарым акчасын төлөп берип, медкнижканы жардам беришет, калганы өзүңүздөн, аракетиңизден болот. Андыктан бизди каалагандар келиңиздер. Ошондой эле биз Европа мамлекетине дагы, Польшага, Чехияга дагы, кудай буюрса, иштерди ачып, ал жака дагы иштеп баштадык. Колдоңуздар, ушул видео менен бөлүшүп коюшуңуздар. Ислам Калдаев, «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен. Дилим сага түшүнбөсүң деген, сабыр кылсаң жеңесиң. Оба, оба. Кээде бар, кээде жок, кээде ач, кээде ток. Ар бирибиз ар кандай. Бири колдойт, бири көрө албай. Берсең бери, чоңортпай, а сен досуң. Чүнчүйбө, күнбө, кыйынчылыктан чүңкөнбө.